Саламатсыңарбы, биздин урматтуу окуучулар. Кандайсыңар? Онлайн сабактарыңар кандай өтүп жатат? Баары жакшыбы? Силер менен биз химия сабагын өтөбүз. Өзүмдү тааныштыра кетейин. Мен Альбина Замирбекова, химия сабактарынын автору. Анан эмесе бүгүнкү сабакты баштайлы. Химия. Химия сабагына киришүү. Химия бизге эмнени үйрөтөт? Химия заттын курамын жана алардын келип чыгуусун үйрөтөт. Өзгөрүүгө дуушар болгон заттар. Мисал үчүн химия деген силер ичип жаткан сууну эле мисал кылып алалы. Силер жашап жаткан чөйрөдөгү бардык нерсени химиясын эле алалы. Сууда суунун курамы H2O'дон турат. Алар суу башка нерсе менен реакция болгондо силер кандай реакцияга дуушар болот экениңерди билиш үчүн химияны окушуңар керек болот. Химия дал ошол өзгөрүүлөр жана заттын ичиндеги болуп жаткан кубулуштарды изилдөөчү илим. Химия 5 тармактан турат. Биринчиси органикалык химия, органикалык эмес химия, аналитикалык, физикалык жана биохимиялык химия болот. Биз мектептен баарыбыз эле органикалык жана органикалык эмес химияны өтүп келгенбиз. Бизде химияны экиге эле бөлүп койчу. Ушу эки эле тармакты эле окуп келгенбиз да. Негизи international системде, башкача айтканда эл аралык системада химияны 5 тармак окутулат. Алар силер көрүп жаткан мунагы бешөөлөр. Органикалык эмес химия эмнени окутат? Курамында көмүртеги жок болгон заттарды изилдейт. Башкача айтканда биз оксидтерге жолугабыз. Көмүрдөн башкасы да. Оксидтерге жолугабыз, туздарга жолугабыз, ошондой эле кислоталарга жолугабыз жана шелачтарга жолугабыз. Ошо шелач, кислота, туз төрт негиздер биздин органикалык эмес химия тарабына кирет экен. Ал эми органикалык химия эмнени окутат? Курамында көмүртекти камтыган заттарды изилдейт. Бул жерде көмүртек гана эмес, ал жерде суутек дагы болушу мүмкүн. Сутек дегенде көмүртек жана сутектин аралашмасынан көптөгөн заттар пайда болот. Ошол заттарды изилдөөчү илим бул органикалык химия болуп эсептелет. Органикалык химия өзү орган деген сөздөн алынат. Орган деген сөз бул жашап жүргөн организмдер, тирүү организмдер мындайча айтканда. Ошон үчүн органикалык заттар тирүү организмдерден жана жандуу жаратылыштан келип чыккан заттарды изилдеген илим экен. Кийинкиси аналитикалык химия. Аналитика дегенде эмнени түшүнүп атасыңар? Анализ деген сөздөн келип чыккан да. Анализ деген силерде бир нерсе бар, ошону анализдеш керек. Мисалы үчүн аналитикалык химияда эмнени окутат? Ошону карап чыгалы. Силер көрүп турган машина бул эмне үчүн колдонулат? Мисалы силерге каалагандай бир затты берип койду, ошонун силерге химиялык структуралык формуласын аныктагыла деди. Силер аны кантип аныктайсыңар? Дал ушул машинага саласыңар дагы ал силерге структуралык формуласын ал жердеги толкундар менен аныктап берет да. Азыр толкундардын эсептерин чыгарып, кийин аны тетрадка түшүрүп, ошо дептердеги болгон реакциялардан чыккан нерсени бул аналитикалык химия болот да. Силер ал жерде бир чоң анализ жүргүзүп атасыңар. Чоң анализден келип чыккан нерсени жыйындысы аналитикалык химия окутат экен. Аналитикалык химия заттардын курамын, бирикмелерди жана компоненттерди аныктайт. Биз бирикмелер менен компоненттерге кийинки сабактарда толугу менен токтолуп кетебиз. Физикалык химия. Физикалык химия эмнени изилдейт? Физика деген сөзгө окшош да бул жерде. Физика бизге эмнени изилдейт? Кубулуштардын кантип кубулуштар келип чыгып атат? Алар бири-бири менен, мисал үчүн, эмне үчүн машина жүрөт? Анан машина кантип жүрөт деген сыяктуу нерселерге окшош да. Ал жерде бир механизмдер бар, механика бар. Ошондой эле кинематика, термодинамика деген нерселер бар да. Физикалык химия дагы термодинамиканы да изилдейт, ошондой эле механизмдерди да изилдейт да. Механизм, эмнелердин механизми изилдеш мүмкүн? Реакциялар бизде толгон токой реакциялар бар. Ошол реакциялардын механизмин физикалык химия изилдейт. Реакциялардын механизми эмне? Бардыгы эмнени изилдейт экенине биз кийинки сабактарда толугу менен токтолуп кетебиз. Бул сабак бир жөн гана силерге ачыктама болгон үчүн мен бардык нерселерден кыскача айта кетейин.
Demek fizikal kimya degeni tüşünüktü de fizikanda okşuz gerek botken. Biyohimiya. Biyohimiya degen biyologiya jana kimya degen sözden gelip çıkan. Biyologiya degen de biyologiyana kimya eko çoğulup emnen izildeş mümkün. Daro oyunlarga medicina geldi tura. Medicina başka jaytkanda organizmde bolup jatkan prosesterin barın izildeyken. Oşonun biyologiya dagı kimya dagı izildeydi. Негизи химия бу чоң тармак болгон үчүн өзүнө биологияны дагы, физиканы да, математиканы да, информатиканы дагы жана химиянын өзүн дагы камтыган илим да булчу. Айрыкча олимпиадаларда бир гана химия тарабынан эле силерге сурап койбостон, бардык тараптан кошуп сурайт силерден. Ошон үчүн барын билгенибиз бизге аябай чоң зарылчылык туудурат экен. Башкача айтканда, дагы биохимиянын түшүндүрмөсүн айта кетелик. Адамдардын денесиндеги заттардын түзүлүшүн жана клеткалардагы химиялык өзгөрүүлөрдү дагы түшүндүрөт экен. Биз илимди отуз. Химия бул илим, так илим. Химия эле эмес, так илимдер өзүнүн ичине кайсыларды камтыйт? Химияны, биологияны, математиканы, физиканы, информатиканы камтылат да. Информатика, математика, физика, биология бардыгы чогулуп алып, булардын бардыгы илим болот экен. Эмне үчүн сөз дегенде бул жерде так-так эсептерди чыгарышыбыз керек, так-так жооп беришибиз керек, ар бир нерселерге кыска нуска жооп беришибиз керек жана илимдеги маанилүү болгон 4 суроого жооп беришибиз керек. Эмне, эмнеге, кантип, качан? Мисалы үчүн бир затты алалы, ал зат эмне? Эмне деген суроого илим эле жооп бере алат. Илим 3 көз караштан карайт. Химиялык, биологиялык жана физикалык көз караштан. Ошо 3 көз караштан карап, бир суроого эмне деген суроого жооп берет. Кийинкиси эмнеге? Бул зат эмнеге бизге керек? Эмне үчүн муну колдонушубуз керек деген суроо бар. Кантип? Ал зат кантип пайда болду? Ал зат качан пайда болду? Ушун баарына химия, физика, математика, биология жана ошондой эле информатика дагы жооп берет. Илим жана технология. Силе көптөн бери угуп келсеңер керек, илимдин өнүгүшү менен технология дагы өнүгүп атат деп. Ооба, ошондой. Технология менен илимдин экөөнүн эмне айырмачылыгы бар? Илим деген сөз бул биздин теориялык бир билгибиз да. Теориялык билимибиз бир илим болсо, практикада колдонгонубуз бул технология. Мурун деген ар бирин өз колу менен жасап келген машиналар бар болчу да механикалык түрдө. Азыр болсо механикалык машиналар жасабайт, анын баарын программасын жасап коёт. Программасын жазыш үчүн бизге деген билим керек да, илим билиш керек. Илимди билгенден ошо өзүңдөгү болгон илим менен алгоритмдер чыгарып, анан бир программасын жазасың да. Вот. Эми химия бул кошулмаларды, ар кандай идеяларды ойлоп чыгарган илим да. Мисалы үчүн бир заттын ичинде эмне бар? Зат экинчи зат менен реакция киргенде кандай болуп кетет? Химия ошону үйрөтүп койсо, илим жалпы илимдин көз карашы менен карасаң, бул мындай айтканда экстра билим болуп калат. Экстра knowledge деген сөздөн келип чыкканда, силер эгер химиядан билген бир билгиңер болсо, аны биология менен физика менен кошсоңор силер толук кандуу билген болосуңар да. Аны эгер колдоно билсеңер, булар силер эмеде технология деле колдоно аласыңар. Мисалы үчүн artificial intelligence, data science деген сөздөрдү көрүлөрүңөр угуп келсеңер керек да. Artificial intelligence деген сөз бул жасалма интеллект деген сөз да. Мисалы үчүн силерге бир мисал бере кетейин. Биометрияны баарыңар билесиңер. Шайлоого катышканда көрдүңөр. Силер катыштыңарбы, жокпу билем, бирок ата-энелериңер катышканда шайлоого барганда биометриялык түрдө бармагын басты. Бармагынан деген аны ким экенин аныктап берди да. Ошо бармагын басканда аны ким экенин аныкташ үчүн бир алгоритм жазыш керек болчу да. Аны технология жазганы менен бирок билимди каяктан алды? Билимди илимден алды. Биологиядан жана химиядан алды да. Эмне үчүн бул бармагын басканда ушундай нерсе болуп кетиш керек деген сөзгө суроого жооп берген да бул жерде. Илим менен технология бири-бирине ар дайым тыгыз байланышта болуп келет. Технология бир гана илимди гана изилдебестен, бул математиканы дагы изилдейт. Математиканы гана изилдебестен, бул гуманитардык илимди дагы изилдейт да. Мисалы үчүн Google Translate алалы. Google Translate бир сөздү которуш үчүн англис тилинен кыргыз тилинен бир сөздү которуп атат дейли. Ал үчүн англис тилди дагы билиш керек, кыргыз тилин дагы билиш керек да. Эки сөздүн ортосундагы бир алгоритмдерди ойлоп чыгарып, анан ошонун жыйынтысынан бизге деген бир котормону алып аткан болобуз да. Технология бул
аябай чоң бир багыт. Технология бул бир гана илимий көз караштан гана карабастан, бул гуманитардык гана көз караштан дагы карайт. Химияга кайрадан башына кайталы. Эң эски кылымдардан бери алхимик деген сөздү колдонуп келишет да. Алхимик деген китепти барыңар эле окусаңар керек. Ошол жерде деген алардын максаты эмне? Драгоценность деп коет го. Баалуу заттарды изилдөө депчи. Булардын максаты эмне болгон? Мурунку кылымдардан баштап элдер алтынга кызыккан, күмүшкө кызыккан. Ошону деген алтын күмүштү бирок казып алуу аябай кыйынчылык туудурган да. Ошону кыйынчылыкты туудургандыктан алар аны башкача жол менен жасаганга дагы аракет кылып көрүшкөн да. Аны башкача жол менен жасаган үчүн бизге эмне керек? Бизге деген химия керек. Аны химияны билиш үчүн алардын максаттары болгон, конечно. Бул жерде айтылат. Жалпы металдарга металдарды алтынга алмаштыруу. Кантип жалпы металдарды алтынга кантип алмаштыра коет? Бир определённый бир химиялык өзгөрүүлөрдү жасаш керек ичинде, реакцияларды жүргүзүш керек. Андан кийин ошонун натыйжасында бизге ар кандай калаган металлыбызды алабыз. Аны жасаш үчүн бизге машиналар керек болгондо, механикалык түрдө иштеп чыккан. Ошол машинаны жасаш үчүн дагы бул жерде физикалык химияны да колдонушкан. Анан лабораториялар пайда болгон. Ошентип бара-бара-бара химия ушинтип өнүп кеткен да. Бул эски кылымдардан бери пайда болгон илим болуп саналат ошон үчүн. Илимий метод. Илимий метод деген бул эмне? Табигый дүйнө жүзүндө билимдерди табуу ыкмасы. Бурмаланган божомолдорду, гипотезаларды түзүүгө, аларды эмпирикалык жол менен текшерүүгө жана белгилүү маалыматтарды мыкты түшүндүргөн рецензияланган теорияларды иштеп чыгууга негизделген метод. Башкача айтканда, буга мисал катары эмнен айта кетебиз? Силерге деген суу 100 градуста кайнайт деген бир эмени берди да, мисалды берди. Силер сууну 100% 100 градуста кайнайт экенин силер 100% кантип мындай ишеничтүү түрдө айта аласыңар? Аны изилдеш үчүн силер өз алдыңарча бир эксперимент жүргүзүп көрөсүңөр. Эксперимент жүргүзүп көргөндөн кийин эксперимент туура айтып атыптыр. Бул жерде деген демек 100 градуста кайнайт экен деп силер өзүңөр бир ырастоо жасаш үчүн өзүңөрчө бир эксперимент жүргүзүп чыгасыңар да. Бунун баардыгы илимий метод деп аталат. Мисалы үчүн эксперимент жүргүзүп атканда силер толтура сууларды алып алдыңар. Толтура сууларды дегенде бир эме дейт. Элестеткиле бирдей эле өлчөмдөгү 5 бокалдагы сууну алдыңар. Баардыгын тең кайнатып чыктыңар. Эгер баардыгы примерно 100 градуста кайнаса, демек 100 градуста кайнайт деп силер ырастоо чыгарганыңар бул илимий метод болуп саналат да. Илимий методко дагы бир эме мисал келтире кетели. Карайлы. Мисалы силерде суроо жаралды. Кайсы жер семирткич жакшыраак деп бул жерде мынакей. Кайсы жер семирткич жакшыраак деп силер ойлоносуңар да. Аны аныкташ үчүн силер эң биринчи гипотенузага такаласыңар. Гипотенуза деген бул башкаларды айтып жаткан ойлор. Мисалы үчүн элдер айтып жатат. А семирткичи жакшыраак экен. Ошо А семирткичин элдер колдонуп, аны өсүмдүктөр бат-баттан өсүп кеттир депчи. Ушундай силерде бир ой пайда болду. Бир теориялык билимиңер бар ошондой. А семирткичи чындап эле жакшы иштейт экенин силер деген байкоо жүргүзөсүңөр. Байкоо жүргүзгөндө А, Б, С деген жер семирткич үчөөн тең колдонуп, анан силер өзүңөрдүн күлүңөрдү отургузасыңар. Анан мындан чыккан жыйынтык корутунду. А жер семирткичи чындап эле эң жакшы өсүп чыккан эме болуптур да? Гүлдөрдөн болуптур. Ошон үчүн силер мындай жыйынтыкка келесиңер. Демек элдер айтып жаткан гипотенуза туура экен деп. Ошондон кийин жыйынтык чыгарасыңар. Ооба. Точно дейсиңер да, точно. А семирткичи булар А семирткичи 3 семирткичтин ичинен эң эффективдүү жана батыраак өстүрө турган жер семирткичтердин бирөөсү деп силер жыйынтык чыгардыңар. Жыйынтык чыгардыңар. Эң биринчиде илимий изилдөөнүн 5 түрү болуп саналат да ошон үчүн. Эң биринчи койгон сурооңор болот. Кийин гипотенуза башкалардын айткан ойлору. Анан кийин байкоо жүргүзгөнүңөр. Анан кичинекей корутунду чыгарганыңар. Анан кийин жалпы жыйынтык чыгарганыңар бул илимий методдун бир
bir izildiğinin bir türü bolsan alat bu. Кинкси теория деген сурого токтололу. Теория деген бул эмне? Байкоолордун кеңири топтому үчүн жакшы текшерилген түшүндүрмө дейт. Мисалы Эйнштейндин теориясы. Байкоолордун дейт. Силер бул жерде деген байкоо бар. Мындай 3-чү сүрөттө турат. Байкоо. Байкоолордун кеңири топтому үчүн жакшы текшерилген түшүндүрмө дейт. Демек, силер толтура байкоолорду жүргүзгөндөн кийин кичинекей жыйынтык чыгарганардын бардыгы бул теория деп саналат. Мисалы үчүн Эйнштейндин теориясы. Эйнштейн бир теорияны айтууда, бир теорияны чыгарууда ал демек толтура практикаларды жасаган. Ошо практикаларды жасап, ушул практикага туура келет экен деп, анан кийин ошонун негизинде жыйынтыктарды чыгарган болот да. Ушул нерсе теория деп аталат. Кийинки алдыңардан көп кездешкен термин бул закон деген. Мисалы үчүн термодинамиканын экинчи закону, биринчи закону, Ньютондун закону деген сөздөрдү угуп келесиңер. Бул жерде байкоолордун натыйжаларын жалпылай турган, бирок аларды түшүндүрбөй турган билдирүү. Көптөгөн байкоолордун жана эксперименттердин натыйжаларын кыскача баяндайт. Мисалы үчүн, термодинамиканын экинчи закону дейт. Термодинамика экиге бөлүнөт. Биринчи закон менен экинчи законун жалпылап караганда айырмачылыктарын эле көрүп койгондо, ошон үчүн эки законго эле бөлүп койгон. Ошон үчүн бул закон деп аталат, теория эмес. Эми ушулар жөнүндө кыскача айта кетели. Эйнштейн өзү айткан экен, эч кандай эксперименттер менин туура экенимди далилдей албайт. Бир эле эксперимент менин туура эмес экенимди далилдей алат деп айткан экен да. Бул эмнени айткысы келет бул жерде? Эксперимент жүргүзүү аркылуу адам бир теорияны чыгарат. Теория чыгаруу аркылуу адам бир законду чыгарган болот да. Анан негизи бир нерсенин туура экенин аныкташ бул кыйын нерсе да, а бирок ошол нерсенин туура эмес экенин аныкташ бул оңой эле нерсе да. Ошол нерсени бул жерде айткысы келген. Кийинки бөлүм бул математика жана химия. Силер эгер математиканы жакшы көрсөңөр, математикадан жакшы болсоңор, математиканы жакшы окусаңар, силер химиядан эч кандай деле тоскоолдук кыйынчылык деле жаратылбайт. Себеп дегенде, ар бир эсепти чыгарууда биз математикалык жолдорду колдонобуз. Математикалык ар кандай теңдемелерди колдонобуз. Эгер силер теңдемени билбесеңер, анда химияны жакшы өздөштүрө албайсыңар. Ошон үчүн математиканы аябай колго алышыбыз керек, математиканы аябай жакшы окушубуз керек да. Кийин силер араңардан медакадемияга тапшыргандар чыгат, кийин медик болом дегендер же инженер болом дегендер чыгат. Ошолорго сөзсүз түрдө математика керек. Математика бул аябай чоң илим, бул бир гана химия тарабынан эмес, бул физикага да керектүү болгон илим, ошондой эле информатикага да эң керектүү илим болуп эсептелинет. Математика деп аталат. Математика эмне үчүн колдонобуз? Себеп дегенде ал жерде SI system деген бар. SI system деген C системасы. Бул эл аралык система, international system. Башкача айтканда, буга мисал келтире кетели. C бирдиги, SI system деген C бирдиги. Эл аралык бирдик. Бирдик дегендерге кайсылар келет? Узундук, масса, убакыт. Алардын бирдиктери кайсылар? Метр, килограмм, секунда. Алардын кыскартылышы M, kg, s деп белгиленет да. Ушулардын бардыгын физикада көп колдоносуңар да, мисалы үчүн. Канча убакытта келип тур? 10 секундада келип тур. Мисалы үчүн километр в секунду деп айтасыңар го, ошолордун бардыгы бирдик болуп саналат да. Бул химияда дагы эң колдонулуучу бир негизги маселелердин бири өзү экен. Эми математикага кайталы. Математикада химияны өнүктүрүү үчүн математикада как минимум силер эмени билишиңер керек. Кошуу, алуу, көбөйтүү, бөлүүдөн тышкары теңдемелерди жакшы билишиңер керек. Теңдемелерден тышкары матрицалар менен иштесеңер дагы жакшыраак болот да. Кийин биз чоң-чоң теңдемелерди чыгарабыз. Чоң-чоң вычислительная математикадан чыгарабыз. Ошол жерден эгер билбей кала турган болсоңор, анда химияны жакшы өздөштүрө албай каласыңар. Биз негизи сабагыбызда биз не только химияны өтөбүз, но и математиканы кошуп өтөбүз да. Эгер силер математикадан кандай дейм, математиканын теориялык билим алып ошону кантип колдонгонду билбесеңер,
силерге вакыт келди деп ойлойм. Химияда ошону буйруса колдонобуз. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Бул сабак негизи силерге бир түшүндүрмө сабак эле болду. Баарыңар түшүндүңөр деп ойлойм. Кийинки сабактардан баштап биз химияга киришебиз. Химияга киришип, эң биринчи өтө турган сабактарыбыз бул органикалык эмес химиядан баштайбыз. Органикалык эмес химиядан биз силерге деген ар кандай эсептерди чыгартабыз, математикалык түрдө. Ошондой эле реакцияларды өтөбүз жана башкаларды өтөбүз. Көрүшкөнчө, сак саламатта тургула достор.